Бишкек жүргүнчүлөр башкармалыгынын унаа токтотуучу жайы таанылгыс болуп өзгөргөн. Бул жерде токтоп турган жап-жаңы Кытай автобустары жакында шаардагы каттамга чыгат. Мындан жарым жыл мурда бул жер эски автобустардын көрүстөнү болчу. Акыркысын шаардан башка унаа токтотуучу жайга алып кетишкен. Аларды утилизациялоо күтүлүүдө. Ишкананын базасындагы 300 дана эски Ясин автобустары сатылып жатат. Эски автобустардан чыккан таштандыларды чыгаруу иштери жүргүзүлүүдө. Азыр алар эски автобазада жайгашкан. Жабдууларды сатуу президенттин автобазанын аймагын жаңы автобустарды жайгаштыруу үчүн кеңейтүү, ошондой эле андан ары колдонууга жараксыз бардык эски унааларды утилизациялоо боюнча тапшырмасын аткаруу максатында ишке ашырылат. Бүгүнкү күндө 300 автобусту биз списание кылдык. Бул деген реализация. То есть муну биз өзүбүз жасабайбыз, муну департамент имущества, муниципальный имуществонун Бишкек шаарында жасайт. Мына ошолор сайтка чыгарып, ошонун негизинде, сайттын негизинде булар утилизацияга кетиришти. Андан сырткары бизде калган 106 автобус бар болчу, Ясин маркасындагы. Анын 85-ин берип атабыз биз азыр. Ошол кайра реализацияга. Муну Думи кайра өзүнүн сайтына чыгарып, уже сатка коет да. Ачык аукционго катышуу укугун алуу үчүн жаран жазуу жүзүндөгү арызын, жарандыгын тастыктаган паспорт, арыз берүүчү юридикалык жактын жетекчиси экендигин ырастоочу документ, же жеке адамдын, же юридикалык жактын арыз берүүчүнүн атынан иш алып баруу укугуна ишеним катын, кепилдик төлөмдүн төлөнгөндүгүн тастыктаган төлөм документтерин ырастоосу кажет. Азыркы учурда жалпы жонунан 86 автобус коюлду. Автобустар буюрса 27 ноябрда ачык аукцион өткөрүлөт. Ага чейин 13 ноябрга чейин арыздар топтоп, ошол топтолгон арыздардын жыйынтыгы менен 27 ноябрда ачык аукцион өткөрүлөт. Бизге алып келген жанакы көз карандысыз эксперттин баалоосу боюнча 40 миңден 60 миңге чейинки орток баасы ушундай башталып жатат, старттык баасы. Утилизация кылгандан кийин канча примерно? Утилизациядан кийин болжолду ойлоп жатабыз. Эми өзүлөрүнүн баасына бул жерде ачык аукцион так санды айта албайбыз. Эске сала кетсек, 1-апрелде президент Садыр Жапаров Бишкек шаардык транспорт башкармалыгына пландан тышкаркы текшерүү жүргүзгөн. Анын жыйынтыгы менен Борбор кала башкармалыгына пайдаланылбай калган бардык эски автобустарды утилизациялап, унаа токтотуучу жайды бошотуп, аймагын кеңейтип, жаңы автобустарга шарт жаратууну тапшырган. Мирлан Маматалиев, Бакыт Колчуманов, Жылдыз Кадырбаева, Нью ТВ.